Салам, достор! Мен могу мазактап жаткандарга бир кайрыла кетейинчи, сен барасыңбы дегендергечи. Анан ким барыш керек? Анан ким барыш керек? Акыры шайлабайбыз деп деле, мисалы, 30 жылдан бери шайлап келатпайбызбы, туурабы? Депутаттарды алдап келатат, мынтип келатат, садик салып беребиз деген, тигини салып беребиз деген, жол салып беребиз деген. Болду, уже калптары чыкты булардын деп, алардын акчаларын деле алып келатасыңар. Анан сен баратасыңбы? Ким барыш керек? Ким барыш керек? Например, менден жаш депутаттар отурат. Аял кишиге квота деп, аял кишилериң тетиги, билесиңер, Айгүл Айдарова деген менден аз голос менен өтүп кеткен ошол парламентке, 400 бирдеме, 500 голос менен өтүп кеткен. Анан ким барыш керек? Ким барыш керек парламентке? Өзүңөр ойлосоңор. Мейли, мен барбай эле коеюн. Мен көчөдө деле кыйкырып жүрүп деле мындай көйгөйлөр чечип аткан. Мен, мисалы, өзүмдүн Аламүдүн районумдучу, мен районумдун майда чүйдө могу, бизде жалаң эле шаар жок да, айылда андай маселесин мен аким, губернатор жана спикер менен эле чечип коем. Спикерге кирип отуруп эле мен чечип коем. Ал мен көп маселени билинбеген менен көп маселени чечип коем, чем эмеге караганда, башка депутаттарга караганда. Мен жашым, мендей кезекте Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев президент болобуз деп чыгышкан 42 жашында. 30дагы деле адамдар отурбайбы, мисалы, кыздар, мисалы, жаш. Көп эле депутаттар менден күчүү. Алардын кылганын мен деле кылып коем. Ал эмне, кнопка басып канчасы жөн эле жүрөт, мисалы. Аларга эмнеге айтпайсыңар, силер эмне барасыңар деп? Мына азыр 32 депутатты демилгечисиң деп, эми алардын баарын жеп башташат. Ал демилге болгону менен, зато баардыгы колдоп беришти да, тараганыбыз туура деп, стабилдүүлүктү шылтоолоп. Ошо, достор, буюрса, жардамга да чыгам, жардам бергиле. Булардын дагы көп 1000 агитатор жалдаш керек экен. Андан тышкары 300 000 сом сначала неме бериш керек экен. М Банк номурум ушул эле номур: 709 05 05 83, 709 05 05 83. Туулган күнүм, жылым, айым 000583, 709 эң акыркы код Ошканын. Болду, ошого эле, М Банкка эле буюрса сала берсеңер, силердин үнүңөрдү мен ошонун баардыгы жана счетко түшкөн эменин баардыгына мен ыраазычылык билгизип, бул маселени силердин күчүңөр менен деп мен парламентте көтөрүп чыгам, надо будет.